Kıhvat menen bunların kolları katı. Belimçe. Hop. Belimçe. Dayandanız. Belimçe. Hoppa. Assalamu alaikum dostlar. Salam barыңыздарга. Биздин өлкөдө эң мыкты деңгээлде өскө жаткан масс рестлинг, таяк тартыш спортуна куш келипсиздер. Бүгүн биз болсо таяк тартыштын эрежелери, техникалары, тактикалары жана ошондой эле кандай жол менен ийгиликке жетет тууралуу сиздер менен бүгүн бөлүшмөкчүбүз. Андыктан биздин каналга катталып, комментарий таштап, жана ошондой эле өзүңүздүн кыздырууңузду ушул жерге калтырыңыз. Кеттик анда. Достор, бүгүн айтып өткөндөй эле таяк тартыштын бул эң татаал спорт. Спорттун эң кыйыны десек да жаңылышпайбыз. Себеп дегенде бул жерде бардык буга чейин биздин спортто болуп кеткен спортсмендер бар. Бывший улакчылар, же болбосо күрөшүп, же болбосо дагы эле оор атлетикада жүргөн бардык спортчулар биздин спортто катышып, өзүнүн баасын берип кеткен. Себеп дегенде эң кыйын спорттун бири десек жаңылышпайбыз. Састараны караганда, сырттан караганда аябай оор көрүнөт. Бирок именно салгылашуу убагында өтө кыйын абалы жаратат. Ошого даяр болуш үчүн жаңы келди, мынакей бүгүн энебиз жаңы келди. Бүгүн биринчи күн. Ушул залда биз таяк тартыш боюнча балдарды машыктырууга чогулуп жатабыз. Мынакей 4 жигит болду. Бүгүн 65 кг салмакка энебизди даярдайбыз. Мынакей биринчи көнүгүү гиперэкстензия деп коет. Бардык ушул спорттун алдын алуучу, белди даярдоочу көнүгүүлөрдүн бири десек жаңылышпайбыз. Белди мынакей түзүрө коебуз бул абалга чейин. Акырын могул абалга чейин түшүп келебиз. Жай жеңилирээк. Бул бел булчуңун даярдап аткан учурубуз азыр. Алдыда чоң-чоң тартылуу күчтөрү пайда болот. Ошого белибизди күчтөндүрө албасак, биздин бел булчуңдары үзүлүп кетиши ыктымал. Ошондуктан даяр болуш керек бардык нерсеге. Бул көнүгүүнү бир 12 дейин же болбосо 15 дейин 4-5 жолу жазсак болот. Кел, сен биринчи күнүң, биринчи мөөнөттөр, алгачкы көзирмем деген жакшы нерсе бар го спортто. Акырын түшөсүң, дагы түшөр ал дейт. Кеттик өйдө. Эмди өйдөгө чыгарасың макулбу? Кеттик. Достор, грыжасы бар, же болбосо грыжа болбосу үчүн деген ойдо айтып жатабыз. Бул көнүгүү бирден бир дары десек дагы ашыкча болбос. Себеп дегенде ушул көнүгүүнүн пайдасы менен биз ийгиликке жана ден соолукта да жүрсөк болот. Бул көнүгүү бүткөн соң, мисалы бул көнүгүү бүткөн соң биздин 12-ден 4 жолу жазып алдык. Белдерибиз абдан сонун абалга келип калды. Жибип, ысып, жана ошондой эле күчтөнүп калган учур. Андан кийинки көнүгүүбүзгө мынакей бул жактан азыр балдар көргөзүп берет. Кел. Бул жерде болсо, бул жерде таяк тартыштагы эң бирден бир керектүү станок десек жаңылышпайбыз. Бул пайдалуу жана ошондой эле маанилүү орунга ээ болуучу станоктун бири бул блок тяга деп коет орусчасы. Оңой эле, жөнөкөй эле үйдөн жасаса да болот. Шарттары көрүп алсаңар болот. Упор доска кетет. И ошондой эле 2 жана 4 эмени коюп коет. Роликти мынакей тросту байлап койгон, а бул жана таштары салганга мүмкүнчүлүгү бар толугураак. Бул көнүгүү болсо атаандаш менен кайсы бир абалда мисалы болгон нерсени элестеткиле. Бул жерде атаандаш менен абдан катуу кармаш учурунда алдагы күчтүү жигит. Өзүнүн салмагы 80 кг болсо, даярданган күчү болсо 260. 300 кг салмактын оордугу пайда болот ушул жерде. Мына азыр бул атайын ушу атаандаш менен даярданып команда берилүүчү көнүгүүлөрдүн бири десек жаңылышпайбыз. Анткени могу линияны көрдүңүздөр, блокчага. Атаандаш менен турганда деле доскада ушундай абалда турасың, бирөөсү сыртынан, бирөөсү ичинен кармайт. Анан кийин баягы судья команда бергенде ушул абалдан ким биринчи
ыкчамдык менен сууруп чыгарып кеткен болсо утуш ошол тарапта болот да. Ошол мына мисалы азыр Эржан көргөзүп берет. Азыр бул жерде абал турат. Команда берем. Команда белем че деген, бул якуттардын улуттук оюну болгондуктан белем че деген команда болот. Эми старт деген сөз да. Белем че. Мына көрдүңөр да. Ушундай ыкчамдык менен, мындан да катуу ыкчамдык менен жулуш керек болот. Себеп дегенде жайыраак калып кала турган болсоң, белем че дегенде мындай калып калса эле уже бул жака тартып кетсе, мисалы атандаш бияка тартып кетсе, бүттү, сен утуласың. Белдин күчтүн бардыгы бул жака тартылып кетет да. Кайра даярданабыз. Белем че. Мынакей стартта. Белем че. Ушул стартта абалды бекем кармаш керек. Ушуну жоготпош керек. Бекем кармап тургандыкка байланыштуу биз өзүбүзгө чоң жетишкендикти алып келебиз. Мондай кармап, эмнеге мондай кармап турат деп ойлошуңар да мүмкүн. Бул абалда мисалы команда тартып атат, белем че деген учурда тарттың. Тартканда могу жерде мисалы кайра кой берсең, ылдый кармап турганда мына байкадыңар, бут могу жерде үстүңкү бөлүктү тозуп турат. Көрдүңөрбү? Тизени карагыла. Үстүңкү бөлүктү тозуп турат. Себеп дегенде биринчи нагрузка келет. Когда стартты бергенде, команданы бергенде ушундай бир толкундоо келет, муну менен бир тартканда тизең сенин биринчи күчтү тозуп туруш керек да. Мынакей. Белем че. Кайра обратно акырын түшүп атат. Көрдүңөрбү? Төштүн үстүңкү бөлүгүн тизе менен тозуп алатабыз. Анан блок деп коет, эки капталга болсо тозушубуз керек. Салмакты тозуш керек. Анткени ал деле опыттуу күчтүү жигит болот. Мисалы, опыттуу күчтүү жигит жөн эле карап тура бербейт. Сага атандаштык жаратып, каршылаш көнүгүүлөрдү алар да үйрөнүп келишкен, каршылык көргөзгөнгө дайым даяр. Ошондуктан бул көнүгүү болсо, ушу биринчи старттагы биринчи команда берилгенде ушуну абалдан тартып чыгарып кетүү. Ыкчам абалда ушуну жеңип кетсе болот да. Белем че. Мондай абалда утуп алсаң болот. Белем че. Бул жерде азыр 60 кг салмак турат. Ушу 60 кг салмак менен баштап атабыз азыр. Мисалы 80 кг салмактагы бала болсо, жок эле дегенде 250-300 кг салмак таштарды коюп, анан тартыш керек болот. Анткени айтып өткөндөй эле, мисалы атандаш аябай күчтүү болгон болсо, сенден колуңан бат эле таякты жулуп чыгарып кетиши мүмкүн. Ошо сен өзүңдүн салмагын кошуп тартып туруп эле. Ошондуктан биз бул жерде көп салмактарды салып, машыгууларды өткөргөнгө туура келет. Аны эмесе кеттик давайте. Дополнительно да 20 кг салмак кошобуз. Так, карап турабыз. Карап турабыз. Команда кетти. Белем че. Ыкчамдык менен. Белем че. Оп. Белем че. Вот, ыкчамдык менен. Белем че. Еще бул жерде дагы эң маанилүүсү, мына буттар упорода турат. Упора деген ошо бекем туруш керек. Буттар досканын бетинде турганда даяр болуп туруш керек. Атандаш биякты көздөй чуркай бериши мүмкүн, жол болсо ар көздөй чуркап, жол болсо досканын үстү менен стойка деп коет, алып ыргытуу техникасы болот да. Сразу эле ошо бир секундта эле жетишпей каласың. Ошого буттун эмеси да бекем болуш керек да, доскага ушундай мына бекем турушу керек. Белем че. Кетти. Ушундай кылып бүгүн кайталай беребиз азыр. Бул жерден азыр көбүрөөк количестводо кайталаш керек, себеп дегенде көбүрөөк кайталабаса, бел булчуңга аябай жумшак болуп калса, мисалы восстановление боло албай, атандаштын бар силккенде булчуңдар үзүлүп кетиши да ыктымал да. Чоң опасный эмелер турат бу жерде. Кетет. Мынакей кандай эми бул жерден биз чоң ийгиликтерибизди, мисалы досканын бетинде абалды жаратыш үчүн ага чейинки могу көнүгүүлөр жазып атпайлыкпы? Эми досканын бетинде кандай абалдар жаралат, ал жактан кандай алып машыкса болот деген нерселерди бүгүн көргөзүп беребиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай, биз менен биргеликте боло тургула. Достор, мынакей мен көп жылдан бери мисалы масс рестлингде абсолюттук категорияларга да чыгып келебиз. Абсолюттук категорияда Кыргызстанда биздин салмактан чоң салмак болбогондуктан эми чоң кишилер бар, чоң балбандар бар, бирок именно баягы таяк тартышка өтө сапаттуу жигиттер керек болот. Менден күчтүүлөр керек болот, чтобы мен дагы ийгилик жаратыш үчүн. Ошол себептен көп учурда болбой калганда мынакей блок тяга, бул жерде эң керектүү атандаш ушул блок тяга болот. Мен ушул жерге келип, баардык аракетимди ушул темир менен биргеликте машыгып эле, ушул экөөбүз эле мына могу эле менин сүйүктүү темирим, бул менин атандашым. Мени күчтөндүргөн да ушул, мен чарчаткан да ушул темир болчу. Андыктан ушун жардам менен мен көп ийгиликтерди жараттым.
Айтып аткандай эле бул жерде жанагындай блок тягат турган мынакей биринчи нагрузка көрдүңөрбү? Бул жерде турасың. Мону тозуп туруш керек да. Ар жака тартып кетпеш үчүн. Чоң 200 килограммдыктар болду атаандаштарыбыз. 150 килограммдык салмакта, эң кичинекей эле 225 килограммдыктар болду. Когда абсолютный категорияда ушу Сауд Аравиясына барганда, ушул атаандаштарыбыз аябай бир тоскоолдукту, кыйынчылыкты жаратып бергенде, мына могу жерде ушуга даярданып барганбыз. Мондай техникалары бар. Техника бат болуш керек, чтобы жулуп кетиш үчүн. Берем чө дегенде мондай жулуп кетиш керек. Жол болсо буяка чуркаш керек. Жол болсо мындай блок, кайра мондайдан иштеп чыгарып кетесиң. Ушундай абалдар көп да. Көрдүңөр да, ушундай. Бул жерде азыр 80 килограммдык эле, эң акыркы жолу ушу жерге салып жазаганда 350 килограммдык салмакты салып, анан ошо менен тренировка кылгам. Бул менин 2019-жылдагы Сауд Аравияга болгон сапарыбызда эң чоң күчтүү аракетим болгон. Абсолюттук салмак категорияга чыкканбыз. Буюрса ал жактан дагы соонун жеңишти алып келгенбиз. Кыргыздын желегин көтөрүп, кыргыздын намысын коргоп дегендей. Биз дагы кылып атабыз, кыла беребиз. Достор, бүгүн таяк тартыш спортунун сырлары жана ошондой эле кандай кылып ийгиликке жетиш жолдорун бүгүн биз көргөзүп аткан өчүрбүз. Жана ошондой эле көптөн бери Кыргызстандын жана ошондой эле Азиянын дүйнөлүк чемпионаттарда мыкты жыйынтыктары көргөзүп келаткан биздин бир тууганыбыз мынакей Эржан 82 килограммдык салмакта дайыма өзүнүн аракетин көрүп, ошондой эле Кыргызстандын намысын башка өлкөлөргө биргеликте талашып келебиз. Бүгүн Эржандын кандай болуп келип калганын жана ошондой эле бул өзү эмне болгон жигит деп мен деле тааныбайм. Ушу спорттон эле таанышканбыз, бирок өзү бүгүн өз жөнүндө айтып берип кетсин. Салам алейкум Эржан. Ва алейкум ассалам ва рахматулла. Биз бул спортко кызыгуубуз 2017 жылы болду. Бул залга келип кызыгуу пайда болуп, анан биз өзүбүз ички иштер органдарынын күзөт кызматында иштейбиз. Анан 2016 жылы көчмөндөр оюнда отцепленияга туруп калып, ошактан кызыгуу пайда болду. Бир жыл келем деп, анан бир жылдан кийин 2017 жылы ошо залга келип, идеал деген залга. Ошактан таяк тартыш ошо спортуна кызыгып, ошондон кийин кызыгуу пайда болуп, машыгып келатабыз. Мен өзүм кичинекей кезимден баштап ушундай оор көтөргөндөргө, флягилер көтөрүп жүргөнгө кызыкчумун. Койчай! Өзүм 110 килограмм болчумун салмагым. Ошо таяк тартыш себепкер болуп, анан кызыгуу пайда кылып, ошо кызыктуу оюн, ушундай оор оюн экенин билип, анан ошо машыга баштадык. Ошо идеал залына ошо биргеликте Келдибек менен Азат, Эмилдер менен биргеликте ошолордун аркасынан үйрөнүп, буюрса азыр акырындан ийгиликтер жарата баштадык. Негизи айтат го Эржан, мисалы ички иштер кызматкери десе эле баягы курсагы чоң агаларыбызды элестетип эле дейин десең, бирок факт менен көбүнчө өзү айтып атат, мен салмагым 110 килограмм болчу, ушул спорт түрткү болду депчи. Мынакей достор, спорт бардык жерде көп кыйынчылыктан сактап калат жана ошо жакшы жашоого үндөйт дегенге мына азыр да ынансак болот. Анан ошондой эле айтсаң, мисалы Эржан, 110 килограммдык салмак болгон кезде сен өзүңдү алып жүрүүң аябай оор беле, жана ошондой эле мындай деги эле бул ички иштер кызматкери болгондо эми жашоодо ар кандай оорду, татаал күндөр болот, бирөөнү кубалаганга, чуркаганга туура келет. Ошол абалдарда кыйын беле, ошол жөнүндө айтсаң? Ошондо 110 килограмм биринчи жолу болгондуктан чыныгы кыйын экен. Алып жүрүш, лестницага чыгыш, анан ошо спорт түрткү болгондугу бул чыныгы спортко кызыгуудан болду да. Анан 110 килограммдык өзүм күчүмдү слабый экенимди билип, анан 90-80ге түшкөнгө туура келди да. Кылмышкерди кармаганда эми намыстан эми айла жок жетиш керек деген эле жүрөктүү эме болот экен. Чыныгы чын айтканда бирок көп эле кыйынчылыктар жаратат да, чоң вес. Бул мисалы мастер-рестлинг спорту эми өзүң түшүнүп калдың, мынакей 2-3 жылдан бери биздин катарыбызда жүрүп, сборная Кыргызстанда, курама командада, башкы орунда 80 килограммдыкта ошол биринчи орунда ушуларды ээлеп келишет. Анан айтсаң мына Эржан, мисалы буга чейин жаңы баштап атканда, мисалы биз ар бирибиз баштап атканда, мен деле баштап атканда аябай оор келген күчкө салып аракет кылганбыз. Сен кандай аракет менен
ушул ийгиликке жетем деп максат койдуң, мисалы күчкө салып жетем деп, же болбосо биринчи техникасын үйрөнүп алайын деп сен ушундай цель койдуң, кандай кылдың? Эң биринчи 110 килограммдыктан бияка келип 60-70 килограммдыктан утуп баштадым. Эң биринчи кетип калгым келди, бирок чыныгы кызыгуудан кайра өзүмдү көп тренировкадан жетем го дедим да. Бирок эң биринчи оор көтөрүп ийдип белдеримди, буттарымды айырган убакыт болду. Акырынчы тала кечке. Чарчап калдым. Анан бирок чын айтканда көп эмгек кылсаң, ошо жетет экенсиң да буюрса. Акырындан. Азыр дагы бир суроо бергим келди. Негизи азыр ички иштер органдарынан чыгып атпайсың, мисалычы. Ошол жактан атынан чыгасың, мисалы МВДнын атынан чыкканда сага бир баягы жакшы кийин утуп келдиң, мына канча жолу МВДнын атынан деп утуп келип атат. Чемпионаттар утканда сен намысын коргогондо, сен жумушка барганда бир алкыштар болобу, же болбосо же жумуштан жеңилдиктер болуп атабы сен үчүн? Ооба, негизи жеңилдиктер болот, ардак грамоталар болот. Биздин да өзүбүз ички иштер органынын арасынан соревнованиялар өтүп турат да жыл сайын. 2017 жылы ошо таяк тартыш федерациясы кирген, анан ички иштер органдарынын арасынан дагы болот да. Ичинен спецназ болобу, күзөт кызматы болобу, башка милиционерлердин арасынан ошону жыл сайын болуп турат да. Анан ошонун арасынан да биринчи место алып, анан да кызыгы болуп, анан мен Кыргызстандын атынан дагы ички иштер органдарынын негизи көп эле жардам болот негизи. Эң сонун. Анда бүгүн биз Эржан мырза менен биргеликте таяк тартышта, бул Эржан мисалы өзүнүн бул таяк тартышта негизи ар бир спортсмен, күчтүү спортсмендин өзүнүн артыкчылыктары болот. Өзү ушул артыкчылыктар менен утуу жолдорун издешет да. Анан бүгүн азыр Эржан бизге кандай артыкчылык менен ийгиликтер жаратып келет, биз деле көрүп жүрөбүз. Бирок бул ар жагында адамдын өзүнүн техника, тактикалары болот дегенде биз азыр биз менен тартыш оор болуп калат, бирок биякта атаандаштар бар. Ошолор менен кандай абалда утуп атканын көргөзүп берсин анда. Кеттик анда. Мына достор, бул жерде азыр эки атаандаш турат. Салмактарды примерно бирдей эле, бирөөсү 90, бирөөсү 85. Андыктан азыр абал курч. Оң тараптагы кызыл тарап мисалы өзүнө ыңгайлуу шартын кармады. Азыр команда беребиз. Ортороок кылабыз. Белем, чек! Өт! Тарт! Мынакей. Кайра кайталайбыз. Бир. Сырттан кармадык. Мындай кылганда сен сыртынан кармашың керек болду. Көрдүңбү бул жагы? Сыртынан, үстүнөн кармамын. Тиги жагын мындай аласың. Жок. Мен кылатым да бул. Буга берди, бул кармайт, анан мен кармайм. Утулгусу келбей атат. Негизи да факт меники да. Мен кызылмын. Тамаша. Жок, просто өзүң жаман болуп калат, мейли мындай деле тартып көрөлү. Тартсын. Бираз. Сол кол менен көбүрөөк тартасың. Команда кетет, даярданабыз. Белем, че! До конца, карма. Кетет. Болду. 90 градус айланып кеткен, 90 градус айланып кетти таяк менен. Болду, уже токтотуш керек да. Ниче? Эч ким кое берген жок. Сен сол жагын көбүрөөк тартышың керек болсо, могу жагын. Сен да ошондо жеңиш көбүрөөк болот. Таластагы экинчи ирет бир жолу чыгып көргөн Кыргызстан чемпионатына Кудай буйрса катуу даярдыктар көрүшөт. Даярданабыз. Мындайраак тарт. Ортого беребиз кичине. Дагы. Белем, че! Мынакей. Бул жерде өтө ыкчамдык менен сууруп чыгарып кетти Эржан. Старт. Команда бергенде ыкчамдык менен слух аябай жакшы иштеш керек. Ошондуктан азыр кийинки кабатты көрөбүз. Ылдыйраак өтүчүрөбүз. Могол менен мондай тартабыз. Белем, че! Кармайт. Мына. Бул жерде мисалы ыкчамдык менен тартып сууруп чыгарып кетип атасың да. Бул сенин мисалы өзүңдүн жакшы көргөн бир ыкчамдык менен жазай турган техникаларың бири десек жаңылышпайбыз. Негизи эле ушундай кылсак болот, бирок ар бир баягы Брюс Ли айткан эмеспи? Сен дейт, миллион прием үйрөнгөнчө дейт, бир приемду миллион жолу кайталасаң, ошол ийгиликке жетет деген жакшы сөз бар экен. Ошон баягы аркагында мисалы бир приемду 1000 жолу кайталасаң, ошол сен үчүн жеңил болот да. А сага кайсынысы ыңгайлуураак болот негизи айтып көрчү? Биринчи сиз айткандай чын эле ыкчамдык. Эң биринчи бул спортто эң бир тез иштеген аракет кылыш керек да. Анан мен ичинен кармагандыктан эң биринчи киске иштеп койдум да.
Анан меники манжаларын иштедим. Анан мен түз тартканда белим кичине күчтүү болгондуктан мен түз тарттым да. Ошо эме техника. Мисалы атаандаштын эмнеси азыр баягы слабый болгондуктан мисалы сага жеңилдиктер көбүрөөк болду. Мен ойлойм ушу буту кичине слабыйраак болуп калды дедим да. Упор болбой калды да. Доскага койгондо жакшы бекемдик менен койбой жатат да. Ошол доска койгондо. Азыр айтып көрсөк, азыр ортодон эки абалды көрөлүк. Азыр мисалы атаандашка да бир мүмкүнчүлүк берели. Анткени булар дагы үйрөнүп, буларда ийгилик жарата турган жигиттердин бири. Эртең силерди дагы, бизди дагы ута турган жигиттер ушул жерде отурат. Андыктан гана азыр мен болсо калыстыкты жана ошондой эле эң мыкты деңгээлде батыраак утуп кете турган жолдорун көргөзөм. Азыр бул ички беттен кармады. Атаандаштын колу мындай жакыныраак тартабыз. Атаандаштын колу болсо мына ачык турат, могу манжалар көрдүңөрбү? Бул жигит болсо мындайраак кармаш керек болот. Команда бергенде могу учурда бурап тартып чыгарып кетебиз да. Мынакей даярданабыз. Бекем отурабыз. Команда кетет азыр. Ортого тартабыз, даярданабыз. Белем, че! Мынакей мондай абалда чыгып кетишке. Колунан бурап сүйрөп чыгарып кеттик. Ушуну эле ыкчамыраак кылабыз эми кайра. Кичине абалды катуураак кылабыз. Кой беребиз. Белем, че! Вот, дагы. Вот, мынакей. Көрдүңүздөр, бул жерде да өтө маанилүү техникалар жана тактикалар турат. Талас мырза, айтып көрүңүзчү эми. Сиз бул спорт менен, деги эле башка спорт менен кызыгып келесиз. Бирок ушул спортто дагы бир арзуу артып дегендечи, кызыгууңар артып, көптөн бери кылалык деп чогуу жүрөбүз. Эмне түрткү болду буга? Бул спорт бизге жакты, биринчиден көргөндө эле. Анан ошондуктан бул спорт мага ыңгайлуу окшойт деп ушул спортко кызыгуу менен келдим да. Деги эле буга чейин кайсы эме спорттун түрүндө машыгып келгенсиз? Бул моюнча биз самбо, жүздө, кыргыз күрөш менен машыгып келгенбиз. Эми Кудайым буйрса бунда чогалып кетебиз. Жигитке 70 өнөр аздык кылат демекчи, бардык спортто өзүбүздүн аракетибизди көрүп, ийгилигибизди жарата берелик. Ана эмесе салгылашууну уланта беребиз. Кеттик. Кыргызстандагы мутанттардын бири салгылашам деп күтүп атат. Ошого кезекти берелик. Кеттик ана. Белем, че! Кет! Тарт! Ички иштер кызматкери бүгүн мыкты. Айымдар жана мырзалар. Жана ошондой эле Келдибек Атайбеков каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн биздин таяк тартыш оюнубузда ички иштер кызматкеринин намысын коргоп келген Эржан мырза. Оң жактагы атаандашыбыз дүйнөнүн бир нече жолку чемпиону, Халк, мутант, сапсар болгон красавчик жигит. Мутант келет ат биякта. Мынакей достор, бардык биз күткөн күн келди. Ички иштер кызматкери Эржан жана ошондой эле Халк, мутант, Серега, дүйнөнүн бир нече жолку чемпиону. Азыр экөөнүн салмагын көрүп атасыңар. Ана эмесе духу күчтүү жигит. Бул чачыратып жиберем деп атат. Азыр байкайбыз. Отурабыз. Кеттик, кана кызыл тарапта берилет. Даярданабыз. Көрүп атасыңар, абал курч 130 килограмм, 80 килограмм. Белем, че!